Пайгамбарыбыз Мухаммед алейхиссалам алыс жактан келген учурда дайыма Ухуд тоосуна кайрылып, Ухуд тоосун көргөн кезде Ухуд бизден, биз Ухуддамбыз, же болбосо Ухуд тоосу бизди жакшы көрөт, биз Ухуд тоосун жакшы көрөбүз деген сыяктуу сөздөрүн айтат эле. Бир жолу Пайгамбарыбыз Азрет Абу Бакыр, Умар жана Усман үчөөнү ээрчитип Ухуд тоосунун үстүнө чыкканда тоо титирей баштайт. Ошондо Пайгамбарыбыз Ухуд, сен кыймылдабагын, сенин үстүңдө бир пайгамбар, бир сыддык жана эки шейит турат деп айткан бар. Пайгамбарыбыздын мына ушул Ухуд тоосуна карата айткан хадистеринен биз пайгамбарыбыз Мухаммед алейхиссалам бизге ислам дининде бир гана адамдарга жакшылык кылуу, адамдарга жакшы мамиле кылууну эмес, табиятка дагы, анын ичинде жан жаныбарларга, ошондой эле жансыз жаратылышка дагы жакшы мамиле кылууну үйрөткөн. Муну менен пайгамбарыбыз бизге Алла Тааланы, мына ушул Алла Тааланын жараткан кудурети аркылуу таануу боюнча дагы сабак берген. Алла Таала Куран-ы Каримде бир нече аяттарда Алла Тааланын жараткан нерселерине акыл жүгүртпөйсүңөрбү? Алла Таала жараткан нерсеге пикир кылбайсыңарбы деген аяттарды айткан. Чындыгында Алла Таала жаратып койгон моундай кооз табияттын, кооз жаратылыштын көрүнүштөрүнө карап туруп, мына ушул нерсеге пикир кылган адам бул нерседен Алла Тааланын барлыгын жана бирлигин сөзсүз билет. Айрыкча биз сыяктуу Алла Таала биздин маңдайыбызга жазып берген ушундай кооз жаратылышта жашаган элдерде Алла Тааланын ушундай жараткан кооз табиятын көрүп туруп, Алла Тааланы сөзсүз түрдө таанууга тийишпиз жана Алла Таала бизге ушундай кооз табиятты берген үчүн Алла Таалага көп-көп шүгүр жана мактоолорду айтуу биздин мойнубуздагы милдет.